Өте бүжік салышыптыр. Өте сонын. Ассаламу алейкум, урматтуу тескабардын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Жалпы жумурай журт. Бүгүн биз сиздерге тескабардын бул чыгарылышында артында турган темирден жасалган темир карказдардан тургузулган тепкичтер боюнча сөз кылмакчыбыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер. Тескабардын башка берүүлөрүндө, буга чейинки берүүлөрүндө бетон тепкичтерин дагы сиздерге баяндап айтып көрсөтүп бергенбиз. Эми бул чыгарылышта бетон тепкичтеринин анан ушул темир каркас тепкичтеринин айырмачылыгы кандай, кимиси сиздерге ыңгайлуу, анан сапаты боюнча дагы кеңири токтолуп айтып өтөбүз. Бул Колугүл уста экебиз өзүнүн командасы менен мына ушундай кооз тепкичтерди 15-20 жылдан бери иштеп келет, элге кызмат көрсөтүп келет. Анда бул видеонун аягына чейин күзөтүп барсаңыздар, сиздерге кененирээк маалыматтарды айтып беребиз. Эгерде сиздер үй, мектеп, садик, бала бакча, мечит деги койчу, курулуштун баардыгына керектелүүчү, биринчи кабаттан экинчи кабатка, экинчи кабаттан үчүнчү кабатка чыга турган ушундай темир карказдарынан тепкич жасатам дей турган болсоңуздар, анда бул видеону аягына чейин тыңдаңыздар, күзөтүп барыңыздар. Балким тууган ургуңуздар дагы ушундай тепкич жасатам дей турган болсо, бул видеону аларга WhatsApp'тан таштап коюңуздар. Биз анда уста экебиз жанымызда турат. Ассалому алейкум. Камыка кандайсыз? Жакшысызбы? Рахмат, Алла шүгүр. Биз анда берүүнү баштадык. Маекте өзүңүздүн кардарларга, биздин катталуучуларга өзүңүздү кыскача тааныштырганча, ишмердүүлүгүңүзгө дагы токтоло кетсеңиз. Ассалому алейкум. Мен Ош шаарынын тургуну болом. 15 жыл, 20 жылдан бери ушул лестницаны кылып келем. Атамдан калган. Ата кесип? Ата кесип, ооба. Атаңызга аралашып, шакирт болуп жүрүп, эми өзүңүзчө иш алып баратасыз. 15 жыл болуп калды, өзүм адамдык болуп атам, ошо. Өтө жакшы. Атамдан үйрөнөбүз биз. Жакшы. Анда мына ушул тепкич боюнча маалымат бере баштасак, бул деги канча күндүн ичинде жасалды, канча мээнет кетти, канча сомго бүттү дегендей. Каражат канча кетти? Бул лестница металл каркас полный жагачтан обшивка болуп келет экен. Азыр швеллерден болот ал основаниясы, швеллер. Ступенькалары эликтик угольниктан болот. 63 угольник. Ошондо биз биринчи заказды алып атканда келебиз, местаны чыйнап, швеллерди основаниясын ийип, даярдап туруп алып келип установка кылабыз. Азыр эми бул овальный экен. Анан кийин кээ бир үйлөрдө мушунчалык кеңири места калтырышпайт да. Ооба, кичине кээде бир 3 метр, 2,5 метр эле таштап коет местаны. Ооба. Ал учурда сиздер кандай кыласыздар? Биз ширинасы мисалы үчүн мынаныкы 4 метр да. 3,70'ге чейин винтовый лестница кылса болот. Мындагы окшойт. Мындан кичинелерини прямой лестница кылып баягы домдордукундай эле чересе көп кабаттуу үйлөргө окшоштуруп э лестницаларын чыгалат. Жакшы. Демек өзүңүздөр ийесиздер, өзүңүздөр бүт баардыгын кыласыздар. Анан эми бул жерде сиз өзүңүз эле иштейсизби же жардамчылар барбы? Шагирт балдар, шериктер бар. Биз атам менен бирге иштейбиз да. Атаңыз менен биргеликте дагы иштеп атасыздар. Жок, атам алдымда турат. Көзөмөлдөп. Ооба, ийип атканда бирге карап турат. Установкасын балдар менен өзүм кылам. Түшүнүктүү. Анан эми жыгачтан обшивка кылып, кооздоп, биротоло баягы үйдүн ээсине даяр кылып тапшырып бересиздерби же бул сиздер темирди гана кыласыздарбы? Биз толуктоо металл каркасын жасап беребиз. Жагач усталар бар, жагач усталар көп. Өзүңүздөрдүн командада? Бизди командада дагы бар. Коштогу жагач усталар. Лестница кылып жүргөн ушулар кылышат. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиздер мына ушундай темир карказдан лестница жасатам дей турган болсоңуздар, тепкич ушул акелерибиз, Илхам акелерибиз өзү келип жасап кетет экен. Болгону жыгач усталарыңыздар, таанышыңыздар боло турган болсо, ага кайрыласыздар. Анан уста издеп жүрөмүнбү, кандай болот, тигиндей болот деп ойлонбоңуздар. Бул жака кайрылсаңыздар, өздөрүнүн тааныш жыгач усталарын алып келип көрсөтүп сиздерге жолуктуруп коет. Ал жагында өзүңүздөр сүйлөшүп алат экенсиздер. Эми мына ушул
Temir karkas tepkiçleri kanday эсептелинет? Узундан эсептелинеби же пагонометри эсептелинеби? Акчасы канча болот? А, материалды материал ичинде кылып берейин деп турган болсо, биз материалды металл каркасты даярдап бериш расход полный өзүбүздөн болот. Ошондо мынанга окшогон чоң лестницалар болсо, бул 90-95 миң сом түшүп калат, мына фигуралар бар мындай коюлган. А, түшүнүктүү. Demek мындай кылып өздөрүңүздөр дагы ниет экенсиздер да. Ийлет, а. Жок, материалын алып берем деп турган болсо, анда биз мына метрин эсептеп туруп, пагонометрин. Бул азыр эми болжол менен 3 метр. 3 метр. Ошондо метр канчадан болуп калат? Метр 15 миң сомдон болуп. 15 миң сомдон. Демек, кызмат өзү ошондой болуп калат да. Кызматыңызда 45 миң сом болуп тур азыр. 45 миң сом болуп түшүп калат. Жакшы. Азыр эми бул өзүңүздөр материалдар өзүңүздөрдөн болдубу же үйдүн ээси алып берди? Бунда азыр өзүбүздөн болду. Өзүбүздөн болду. Ошондо мына фигуралары, мына жерде дагы бир фигура бар, мына кичине. Эски месте боюнча азыр плита мына жерге чейин эле келген да. Анан биз мына швеллерди ийип, мына кооз кылып туруп, анан ийип коюп чыгардык. Ошолору менен 95ке түшүп калды материалдар. 95ке? Жакшы. Демек үйдүн ээси өзү материал алып бере турган болсо, сиздер кыла бересиздер. Кыла беребиз. Кызмат акыңыздар ошол метри 15 миң сомдон экен. Урматтуулар, түшүндүңүздөр окшойт. Темирди өзүңүздөр алып бере турган болсоңуздар, кызмат акысы 15 миңден экен. Анан эми өзүңүздөр деле тандасаңыздар керек, балким арзаныраак түшсүн деп сапатсыз жанагындай темир алып албайбы? Жок, ошо бизде баякы узкий темир станоктан чыкпай калат да. Бизде только российский калын иштетилет да. Азыр бут бардыгы российский гонниктары дагы, швеллери дагы российский коюлган. Ошон үчүн кымбатыраак түшүп калган. 95ке такалып калган да. Арзанраак кылса болот. Мынанын метрлери арзан темирлери бар. Ошолордон коюп. Эми арзандын тузу татыбайт деген кыргыздын эң жакшы бир сөздөрү бар. Канча эми жашай турган үйүңүздөргө 5-10 сомду аябай сапатына баа берип, сапаттуу ишти кыла берсеңиздер жакшы болот. Эми колуңузда мына ушундай дептерлериңиз бар экен, э? Китепчеңиз. Жасаган иштериңиздерди бир көрүшүлөрүңүзгө дагы көрсөтүп коёлу. Каталог экен, достор. Эгер кааласаңыздар, мына ушундай бүткөрүлгөн иштери өзүңүздөр жасагансыздар да муну, э? Бунун ичинде темир, металл каркастар меники бул. Жагач усталары, ар кыл жагач усталар кылган башка. Өзүңүздөргө тиешелүү, тааныш, э? Тааныш билиш жагач усталары. Ойбой, көрүп атасыздарбы, караңыздар, барактап силерге көрсөтүп коёюн. Мына металл каркастар. Мынакей, темир каркастары эми жасалып жатканы ушулар экен. Жакшы. Буткандан кийингиси ошондой болот да. Сонун. Эми бир чыгып көрөлүчү кандай экен? Жанагы биринчи кабаттан экинчи кабатка көтөрүлгөндө дүп-дүп баягындай үн чыкпайбы? Жок, үн чыкпайт. Секиреп дагы көрсө болот. Азыр эми урматтуулар, секирет эле коюп, путубуз тайып кетип отуруп калбайлы деп атабыз да. А так сонун. Жакты. Бул жагына дагы назар салыңыздар, өзүнчө бир мындай овальный кылып туруп, фигураларды чыгарган, сонун кылып бүткөргөн. Буйруса жыгач каражаттары менен дагы напшивкасы болгондон кийин өтө мыкты жанагы сүрөттөгүдөй болуп сонун бүтөт. Анда кайрылыңыздар, экран астында камтылган номерлерге кайрылып чалып байланыша бересиздер. Анан эми каталогдон көрсөтөт үйүңүздөрдүн лестницага калтырылган жерди көрүп, ошого карап сиздер варианттарын чызып чийип көрсөтүп бересиздер. Жакшы, анда түшөлү. Ойбой, кана чуркап чуркап эле түшүп кетели чыкына. Эми бул тепкичти жасаткан экебиз ушул жерде жүрөт эле, бир пикир алып коелучу. Мукуш аке, кандайсыз? Келиңиз. Биз өзүбүздүн бир тез кабардын катталуучуларына, көрүүчүлөрүнө бир пикир айтып бериңизчи. Келиңиз, мына микрофонду эми сизге тагалы. Амансызбы? Иштериңиз жакшыбы? Кудайга шүгүр. Усталар келтирип тур го. Эми усталардын колу дарт көрбөсүн. Анан иштерин ийгилтер болсун, тапкан баракасын берсин.
Ушинтеп мына ул устау жакшы-жакшы тепкичтерди кылып аттыр. Бир жерге мыйманчылык бар ушул устау немени көрүп калды гыла устан тепкичин. Анан кийин бажама айтсам бул бажамын үйү да. А, бажаңсын үйү. Бажам балдар менен Россияда жүрөт, Екатеринбургта. А, анолар эки этаж үйдө жашагысы келип атпайбы азыр жаштар. А, ал ушундай бир үйдү неме кылып бүтүрүп берин деген мен бажамын айткан неме кылып тепкичине келдик. Ушул тепкичти жакшы чырайлуу чыксын дейт. Анан кечи ушул баланы неме кылдык дагы жасаган иштерин көрүп турган тепкич кылдыргыбыз келди. Анан сүйлөштүк телефондон барып көрөйүн деди. Анан келип көрдү дагы ака 95 000 берес. Бардык материал өзүбүздөн деди. Биз оштон ийдирип келип орнотуп колуңузга тапшырабыз деди. Анан тапшырдык. Тапшыргандан кийин мына тепкич жагып калды да. Эми ушуну апшып калыш керек. Эми жыгач уста менен да сүйлөшүп койдук. Жыгач уста 250 000 берсеңиз бүтүрүп беребиз деп атат. Эми кичине түшүп калабыз сал арзаныраак кылып. Бирок конкретный чыгат дейт. Себеп мына эки жагынан галерея деп коет экен. Ийре ийип чыгып кетет мына кормагычтарычы. Анан мына үстүндөкүлөр ийре ийрилери кыйын ошолор дейт. Эми насып кылса бүткөндө дагы бир тартып кетесиздерби? Буюрса. Буюрса. Анан сиздерге дагы рахмат, ишиңиздер ийиктер боло берсин. Ушинтип жакшы-жакшы тез кабардын рекламаларын угуп атабыз. Буягы ажы болсо ажы, буягы дайра болсо дайра, балык болсо балык. Ата кулакка рахмат, ушундай тез кабарды уюштуруп койгон. Ушу улатып аткан сиздерге рахмат. Үй бүлө менен тынч болуңуздар. Сиздерге дагы тынчылык, аманчылык тилеп калабыз. Анан сиздер дагы өзүңүз дагы бир тепкич жасатайын деген ой барбы? Жагып калды дейсиз. Менин эми жашым өтүп калды. Эми балдарым меники жөнөкөй эле 4 бурчтук тепкич эле үйдөкү өзүм жасап койгон. Кыргызча деп коемун анча жетканда. Эми балдарым ошону өзгөртөбүз дейт да. Эми бул балдар менен көрөбүз эми тааныш билип алып калса сал арзаныраак кылып берсе. Жасат көрөбүз да. Жакшы. Негизи жасагандары жакты, э? Жасаган жакты, мына чыккандар, чал кемпирлер чыга турганда мына ал жагы 14 бул жагы немеси ал мына пут. Жакшы жайгашат да. Жайгашат, э? Жанагындай талып калбайт бул. Көп тилекке болуп калган. Мен өзү 63'ке чыктым. Эми ал чыктым. Мына карасаңыз жөн эле. Азыр жыгач жок чыккандай оңой болот да. Эгерде жыгач менен апшып алып койсо дагы оңой болот. А, жакшы. Демек жакты. Жакты, жакты. Алла разы болсун бул балдарга, усталарга. Ишиңизге ийгилик, ден соолугуңуз. Силер да тынч болуңуз. Эл жерге кызмат кылгыла. Рахмат. Оорубаңыз. Ден соолугуңуз мыкты болсун. Эми Илхам ака, дагы бир суроо жаралып калды. Эми мына ушул дубал бышан кирип иштен, э? Ха. Кан кирпич болот, пенаблок болот, газаблок болот, ар кандай азыр эми дубалдардын дагы түрлөрү чыгып кетти. Ошолорго кандай катырылат? Кандай туташтырылат? Бардыгы кете берет, жагач үйлөргө кетет, пенаблокдон салынган үйлөргө кетет. Бул баягы жеңил чыгат да. Азыр мен түгүн менен асты менен түгүнү кесип койсом, өдөнү. Кесип койсом жөн эле тура берет. Мына жер нагрузка келбейт жергечи. А плитеге дагы нагрузка келбейт. Анан астыгылар мына ушап уштап турат да. Крепленалар. Крепленалар. Кадалган да булар. Кадалган. Пакса деп алга дагы болот. Пенаблоктон салынган үйгө болот. Баары кете берет. Баардык. Дубалга күч келбейт. Күч келбейт. Жеңил. Жеңил. Түшүнүктүү. Өтө сонун. Урматтуу туугандар, бардык эле маалыматтарды алдыңыздар деп ойлойбуз. Эгерде кандайдыр бир маалымат жеткиликсиз боло турган болсо, ээсинин номери Илхам мырзанын телефон номерлери экран астында камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып дагы келип көрсөңүздөр болот. Биз азыркы учурда ноокаттабыз. Ноокаттын кайсы айылында? Калдай айылында экенбиз. Эгерде ушул мырзага чалып туруп, жасаган ишиңди көрөлүчү десеңиздер, ушул объектке келип өзүңүздөр дагы өз көзүңүздөр менен көрүп кетсеңиздер болот достор. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Аманчылыкта жолугушканча үйүңүздөр, тепкичиңиздер бекем болсун, ден соолугуңуздар чын болсун. Илхам мырза, биз анда кайттык, ишиңизге ийгилик. Силерге дагы чоң рахмат. Элдин кызматын кылып жүрө бериңиздер. Рахмат. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушундай сапаттуу, бекем тепкичтер орун алсын.